Мен биология сабагын окутам. Бул предмет диний көз карашка каршы, карама каршы келет. Мисалы, адам маймылдан келип чыккан же жаныбарлар бир клеткалуулардан келип чыккан дегендей. Балдар медик болушу үчүн же жакшы баа алуу үчүн ошол сабакты окушат. Мен аларга үйрөтүшүм керек. Ошондо эмне кылышым керек? Алдын ала рахмат. Эми азыр бүгүнкү күнү бүткүл дүйнө адам маймылдан эмес экенин баардыгы эле мусулман эместер деле далилдеп атпайбы. Ушул күнгө чейин эч бир маймыл адам болбоду да. Аябай аракет кылышты, бирокчу ушуну бир үйрөтүп көрүштү, жууп көрүштү, тырмактарын алып көрдү, адамдардын кийимин кийгизип көрдү, баардык нерсени кылып көрдү, такыр болбой койду да. Тууган, маймыл маймыл болгон, адам адам болгон. Мен билбейм, биздин ата бабалар баардыгы эле адам болгон да, башы маймылдан эмес да.